башка прокуратура. Бир дагы мыйзамсыз үгүттөө иштери боюнча өзү демилгелеп иш аракетин жүргүзгөн жок. А бизде болсо укук коргоо органдарын бирден бир ошол негизги орган ошого таасир этчү бул башкы прокуратура. Биз ошол шайлоо кампаниядан башталы менен бир дагы ошондой кылмыш ишин козгоп же иликтеп аракет жүргүзгөн жок. Массалык маалымат каражаттарында канчалаган мыйзам бузуулар катталса дагы, тараса дагы аны иликтегенге дити барган жок. Бул кайрадан эле биздин башкы прокуратура мыйзамга таянбай административдик ресурс жана ак үйгө таянып келгенин белгиси катары бааласа болот. Ошондуктан кайрадан эле башкы прокуратура мыйзам угунда жогорку кеңештин алдында жоопкерчилиги болгондуктан жогорку кеңеш дагы чукул арада жыйын өткөрүп Жолдубаеваны Жолдубаева карата ошол суроолор коюлуш керек деген талабыбыз бар. Мол Зилалиев боюнча абдан кооптуу прецедент. Эмне үчүн мындай жабышып калдыңар ошого деп атпайбызбы? Анткени бул абдан башка аткаминерлерге абдан кооптуу мисал. Анткени эле эгерде аткаруу бийлигинин экинчи адамы шайлоонун таза өтүшүнө жоопкер болгон адам өзү одоно мыйзам бузуп эч кандай жоопкерчиликке тартылбаганы бул башка орто чиновниктерге дагы биз кандай гана үгүт жүргүзбөсөк, кандай гана мыйзам бузбасак шайлоо угунда биз эч кандай жоопкерчиликке тартылбайбыз. Керек болсо шайлоодон кийин кайрадан карьералык секирик жасайбыз деген абдан арам ой калыптанышына өбөлгө түзөт. Ошондуктан аны ошол республикалык штабтын жетекчисинин жөн эле алмаштырып коюудан жетишсиз, абдан жетишсиз. Башкы прокуратура иликтөө жүргүзүп туруп, ага кылмыш ишин козгоп туруп, сотко өткөрүш керек. Анткени бул даана катталган факт. 30-чу сентябрда марш өткөзөбүз деп жатышат граждандык коомдун ат улдары. Ал жерде дагы бул фактылар айтылат. Мен бирок ошол ички иштер министрлигине эскертип кетейин эле. Бул тынч марш болот. Ошондуктан силердин аларды камоого эч кандай мыйзам жол бербейт. Эгерде ошондой мыйзамсыз камоолор болсо, ошол ички иштер министри дагы, ошол камаган адамдар дагы жоопкерчиликке тартылат деп эскертип коюшубуз керек. Анткени биздин тынч митинг өткөрүүгө, марш өткөрүүгө бизге конституция жол берет. Биринчиден. Экинчиден, шайлоо мыйзамына борбордук шайлоо комиссиясынын протоколдоруна ылайык үгүт иштери болуп жатканда марш өткөзүүгө бүт биздин толук мүмкүнчүлүгүбүз бар. Ошону ички иштер министри билип коюш керек.